Сүйгөн. Эмне болсо 550. 550, э? 530. 530 ар кандай, э? Жаштарыныкы бирок өйдөрөөк. Уйдуку деле 500, эми 630, 640, анан жаштарыныкы бираз өйдөрөөк. Өйдөрөөк, э? Рахмат, байке. Объездной, мурунку преградныйдан, Сокулук жактан преграддан келет. Анан бул жака Алтын така деген мал базарга келет. Бул жакта эт ачылды. Павильондор бар. Бул жагы Дордойго кетет. Бир аз жүрсөңүздөр, Маевканын круговою. Анда эмесе кирдик ичине. Бирден лайк басып көрүп туруңуздар. Тырс, тырс. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы YouTube көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул жерде эт павильон ачылыптыр, дүкөнү. Бүгүн 17 январь 2026 жыл. Кандай болот? Эттин бааларын көрүп, билип берели. Өзүңүздөр ой пикирлерди калтырып, комментарий жазыңыздар. Каналга катталып көрүңүздөр. Бишкек шаары, Алтын така мал базарынын ичинде. Бул жакта союлуучу жерлер бар. Мынакей. Мына могу байкемдер айтат. Это азыр жабык экен биякчы. Инстаграмдан көрдүм эле дейт. Бияктан бери келдик эле, эт алайлы деп, арзан деп. Жабык дейт, иштебейт, жөн эле айта берет экен дейт. Эми байкем өзүнүн оюн айтты. Мына ушул адал эт дегенди тартып, бул жерде таза адал эт дейт. Сурап көрөлүчү, койдун баалары, сан, туш эт канчадан болуп атты, көрөлүчү. О, бисмилля, мына жыйнап коюп турган. Ассаламу алейкум. Канчадан экен ушул эттер? Алдыңыздарбы? Мынакей, мына дүкөн. Көрсөт, өтүңүз, өтүңүз. Канчадан болуп атат эттин баасы? Ачайынбы? О, кайсыңыз муну? Ооба. Мына ачтым, мына ачтым, мына байкем. Көтөрүп, эл көп экен го, мына кирип сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкумдер. Кандайсыздар, бай? Могу бааларды ким айтат, бааларды? Киши көп экен го аябай. Баалары канчадан болуп атат? Баалары? Могу туша койдуку, мисалы үчүн. 620дан. 600, 700 сомго чейин, 620дан. Уйдукучу барбы? Уйдуку розницу, оптомбу же? Оптомдагы, розницада айтсаңыз. Эмненики? Эт уйдукун. Передовой 690, ким бул? Дон деген. 590дон кунажындыкы. 590. 670, 660. 670, 660. Рахмат. Мына тартып атат байкем. Болду, ушул жерге келе бересиз. Оптовый баа, э? Эл билбейт атат. Ошо да мен келдим да атайын, байке. Адресин аударга айтып көрсөтүп койсоңуздар. Адресин көрсөтүп келдик. Объездден, а. Аллах Ушул жерден оптомдагы көп, э, могу жаңы ачылдыбы? Чүйгүн. Эмне болсо 550. 550, э. 530. 530 ар кандай, э? Жаштарыныкы бираз өйдөрөөк. Уйдуку деле 500, эми 630, 640, анан жаштарыныкы бираз өйдөрөөк. Өйдөрөөк, э? Рахмат, байке. Ушул жерге келиңиз. 620дан өйдө болот. Мына 620 могу адал эт деп турат. Рахмат. Мынакей алып атышат туугандар.